Быйыл ысык көлдө да сасык тумоо оорусу катуу кармап, бул ооруну жуктуруп алгандардын саны өскөн. Эки апта мурун оорукананын балдар бөлүмүндө күн сайын 90'го жакын балдар дарылоодон өтүшкөн. Учурда алардын саны 50%га азайып, оорунун басаңдагандыгы байкалууда. 90 балага чейин жеткенбиз. Азыр 45 бала, бүгүнкү күндө 45 баланын ичинен көбүнчөсү пневмония менен жаткандар. Анан кошумча васкулит менен оорулар бар, жылтылка менен жатышат, бөйрөк оорулар менен жатышат, бирок бул эми 45'нин ичинен 85%га чейин пневмония оорулары менен балдар дарыланышат. Приемго дагы келгендердин саны азайды. Бул эми карантин болгон үчүн деп ойлойм. Эмеге каникулга чыгып, көп бири-бири менен контакт азайгандан балдардын саны азыр азайып калды. Азыркы тапта ооруканага 10 жашка чейинки балдар көбүрөөк жатып дарыланышууда. Алардын 80% сасык тумоодон кийин өпкөнүн кагынышы, тамак, ангина оорулары менен жабыркагандар. Биз острый бронхиалит болуп келгенбиз. Балам аябай повышенный температура, аябай слабый болуп кыйналып келген. Врачтарга чоң рахмат, жакшы карап беришти. Бүгүн буйурса чыгып атабыз, жакшы. Башкысы сасык тумоого кабылган адам дарыгерлердин көзөмөлүндө болуусу зарыл. Өзүн билемдик менен дарылоонунун кесепети дагы терс таасирин берет. Айрыкча антибиотиктерди колдонууда сак болуу кажет. Ооруканага түшкөндөрдүн көпчүлүгү дене табы жогору көтөрүлгөндөр. Ангина менен ооруп, острый ангина менен ооруп, анан бөйрөгүнө берип баштаганга байланыштуу бияка келип жаттык. 4 күн болуп калды, буюрса жакшы болуп калдык. Сидигин өңү оңолду, температурасы түштү, Кудайга шүгүр. Жакшы карап атат баары, туура назначение менен жакшы дарыланып атат. Канча температура менен келген? 39.3 менен келгенбиз. Анан сидиги өңү башкача болуп калган да. Анан келгенден кийин эртеси эле уже сидигин өңү оңолду, температурасы түштү, аппетит ачылып, Кудайга шүгүр, жакшы болуп калдык. Врачтарга чоң рахмат. Быйыл сасык тумоону чоңдорда оор кабылдап дарыгерлерге кайрылып жатышат. Оору күчөгөн учурда облустук ооруканада кошумча 20 койка ачылган. Жазгүл Сатаева, Жакшылык Чортонов, Нурдин Урманбетов, ЛТР, Ысык Көл облусу.